Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз өз өмүрүн тобокелге салган айдоочулар, чөнтөктү каккан маи, жоопкерчилик кимде деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу жарандык активист Акжолтой Тукунов. Акжолтой мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Жакшы, рахмат, Кундуз айым. Акжолтой мырза, бүгүн бизден алып чыккан, талкууга алып чыккан темабыз аябай актуалдуу болуп жатат. Акыркы убакта Кыргызстанда жол кырсыгы көп катталып, адам өмүрлөрү кыйылып жатат. Жарым жылдын ичинде эле 3000ге жакын жол кырсыгы катталып, 266 адам каза таап, 4416 адам жаракат алыптыр. Бул сандар күндөн күнгө өсүүдө. Азыр бир үрөйдү учурган тасмага көңүлүбүздөрдү бурсак, андан кийин суроо жоопторго өтөлү. Прямо передо мной это все случилось. Я вообще чуть не отпустила. Акжолтой мырза, бул бир адамдын өмүрүн алган жол кырсыгы жакында эле Ысык Көл облусунда катталды. 4 машине кагышып, бир адам мүрт кетип, 6 ооруканага жеткирилген. Кечээ эле Тоң районунда жол кырсыгынан 8 адам каза болду. Негизи эле Ысык Көлдөгү авариялар бул сезондук көрүнүштү? Албетте, эми бул Ысык Көлдөгү өткөндө дагы жанагы Бостериде да бир бала каза болбоду, 3-4 киши биргеликте сабап салып, бул ошо сезондук көрүнүш деп билем. Анткени ошол эле мисалы үчүн Балыкчы шаарында бир 40 000 эл жашайт, аркы Чолпондо да бир 30 жетпеген киши. Сезон айында 40 күн, ошо баркытный сезон деп коет бизде көлдүктөрдө, ошол убакта 500 000 чейин адам келет да эс алганы. Ошонун негизинен бул салыштырмалуу пайыздыкка, бул чоң көрсөткүч деле эмес. Бирок ошонун негизги көп эрежелердин бузулушу, жанагы жол эрежелерин сактабагандыкы бул жеке айдоочунун күнөөсү деп мен эсептейм да. Бул сезондук көрүнүш. Сезондук көрүнүш, бул сезондук көрүнүш. Жеке мен жеке өзүм мисалы үчүн анализ кылып, өзүбүздүн командабыз Ташчекинг менен иш алып барган, бул сезондук көрүнүш. Кыргыз өкмөтүнүн 2023 жылдын 1-6 айлык ишинин жыйынтыгын талкуулаган жыйында вице премьер министр УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жолдогу коопсуздукту көзөмөлдөнү күчөтүү тууралуу билдирүү жасаган эле да. Азыр кыска ошол үзүндүнү көрсөк, андан кийин суроо болот. Ички иштер министрлиги ушул маселе боюнча катуураак күчөтүшүңөр керек. Себеби дегенде 6 айдын ичинде 300 жакын жараныбыз жол кырсыгынан каза болду. 300 жакын жараныбыз каза болду. Так, жарадар болгондорду, жанагы УЭЧ алгандарды мен айтпай эле коеюн. ГАИлердин баарын күчөтүңүздөр жумуштарын. ГАИлер күнү түнү тынбай иштесин. Жанагы арак ичип алып, мас болуп алып рульг отургандарды аёосуз түрдө жазалаш керек. Анан аларга тийбей койдуңар, штрафты көбөйтүп жибердиңер, тияк бияк дегендердин коштур жазалаш керек. Ансыз биз элибиздин өмүрүн сактап кала албайбыз. Акжолтой мырза, айдоочуларга болгон талапты күчөтүү, айыппулдарды көтөрүү менен маселе
Kançalık dengeli de çeçilip, kançalık dengeli de Eşit. şu Kunduzay'ın sorunu ayva jakşı verdiniz. Bul jıldagı, misal üçin hazırkı hökümettögülördü bu menin şu akıl esime tolgundan beri jıl sayın ушундай tapşırmalardı berilет, бирок натыйжа болбойт. Бул жеке айдоочулар менен иштеш керек. Мисалы үчүн биздин эле убакта мына союз доорна чейинки алган айдоо бөлүктөрү бул өтө сапаттуу жана өзүлөрү окуп алганда ош жерде айдоочуга болгон бири бирине болгон сый урмат, орусча айтканда толерантность өтө жогорку деңгээлде болгон. Азыркы кийинкилер болсо баарыбыз тең сатып алганбыз, сатып алып эрежени билбейбиз, көпкөнчүлүк ошо машинага жетпей жүрүп жеткен, ошондуктан мындай дардалаңдап эрежени бузган айдоочу. Бул кайрадан эсилип менин сунушума берип сунуш тагыла дегенде 90'dan giyinki algan aydoçu görüktörünün barın kayradan beri de çalışırız gerek. Özleri bar okup, 3 ay, 4 aylık okunu okup, bana kayralış gerek. Bu kanca misal için albette mıhtı cana safari degen dobor bar gaylermen iştegen, albette gaylerden dağı müşülüştüğü bar, bürok ar bir aydoçunun ceki bu жооп керчилигинде жатат. Анткени деген ар бир айдоочуну мисалы үчүн мен азыр Балыкчыдан бүгүн чыккантам борборго. Ошондо чыгып баратып мен муну эстешим керек да, жанымда отурган өзүмдүн тууган пассажирларды ушулардын аманатын аман эсен жеткизишим керек жана мени үйдө ата энем, келинчегим, бала күтүп атат деген негизде алып барыш керек да. Анан көбүнчө дагы азыркы ушул тенденция байкап атам, адамдар аябай мындай негативный да, агрессивный. Кичине эле мисалы үчүн жол бербей калып же капысынан оңго кайрылуу шамыңды күйгүзбөй калсаң кыйкырып өкүрүп сөгүп даже токтотконго чейин барат да. Ошо менин оюм негизги мүшкүл иш проблема бул ар бир айдоочунун жоопкерчилигинде деп эсептейм. Ошо жол эрежелерин сактоону талап кылган чоңдор өзүлөрү ошол талаптарды канчалык деңгээлде аткарып келет? Кечээ эле Темиров Live каналынын журналисттери иликтөө чыгарды. Азыр ошондон кыска үзүндүнү көрсөк, андан кийин суроо задап. Аталган маалыматы боюнча Камчыбек Ташиевдин атына унаа катталган эмес, бирок анын кызматтык унаасы бар. Toyota Land Cruiser 300, номери 01KG007AS. Аны менен Камчыбек Ташиев жумушка барып турат. Карчектин жардамы менен бул унаанын суммасы 6500 сомду түзгөн 2 айып пулу бар экенин аныктадык. 2 жолу тең ылдамдыкты жогорулатуу менен жүргөн. Мына УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин кызматтык унаасы ылдамдыкты жогорулаткандыгы үчүн 2 жолу айыппулга жыгылды деген маалыматты уктук азыр. Былтыр эле ошо Ташиевдин кызматтык унаасы катышкан аварияда катталган эле да, былтыр сентябрда. Талапты күчөтүүдөн мурда чоңдор өзүлөрү үлгү болуш керек деген ойго кошуласызбы? Эми Сөзсүз, алар деле албетте. жолдо. Албетте ал тиги Ташиев мырзаныкын ошо биз деле көрүп баамдап карап турабыз. Бул өтө одоно жол бузганы өзүнүн мындай байманаттык бир сапатын көрсөткөндүк негизинде. Анткени адам өзүнөн биринчи элине талап коерүн алдында ошо эрежелерин сакташ керек. Мейли ал киши жанагындай өкмөттөгү чоң бир кызмат деп ээлеп турат да азыр. Бирок ошонун айдоочуларын айыппулун төлөтүп жумуштан четтетип же выговор берип ушундай элге үлгү катары көрүнүш керек эле да. Мисалы үчүн 2-3 жылда мурунбу Жапон өкмөтүнүн даже премьер министри же бир министри өзүнүн унаасын ишемби жекшемби күнү дачасына айдап барган үчүн отставкага кеткен да. Ушундай ыкма, маданий ыкмаларды өзүбүз көрсөтүшүбүз керек. Анан албетте биздин өзүбүздүн жетекчилери өзүлөрү ушундай эрежелерди бузуп төлөбөй жүрсө калган өзүнүн жарандарына үлгү катары кетет да. Ал төлөбөсө мен да төлөбөйм, ал бузса мен да бузам деген сөз да. Дагы бир ошо маи кызматы мына алдына коюлган милдеттерди так аткарып жатабы деген дагы суроо туулуп атат да. Жумушту жетишерлик деңгээлде алып барып бара алып атышабы? Көбүн эсе маичилер баягы элдин чөтөн
Kakan men Alek деген сындар айтылып келет да майчилерден дарегинечи. Сиз боя кандай деп ойлойсуз? Албетте, сиз айткан сөз туура, майчилердин деген карапайым элдин жон терисин сыйрып акча алып аткан алда турган иш. Бирок ушуга да кошумча бир нерсе айтып кетейин, жанагыдай бизге окшогон активисттер, гайлер менен иштеп дагы мамлекетке мыйзамдан сырткары дагы балдар чоң салымын кошушту. Ошолордун мындайча айтканда алкымын буугангачы. Анан экинчиден ошо майы кызматындагы баягыдай пара жыйнаган биринчи мисалы үчүн кенже тиги кызматкеринен өйдөн кызматка келгенге чейин баягы ар бир гайнын кызматкери акча жыйнаган дагы эле токтой элек. Ошо дагы себеп болуп атат да. Андан кийинки себеби ошондой эле мисалы үчүн ал жанагы азыркы чоң өкмөттөгү кишинин машинасын көрсөтүп атпайбызбы Ташиев мырзанын? Ага чейинки майда берки чиновниктер бар да. Удостоверениясын көрсөтүп, өзүнүн жанагындай мамлекеттеги бир чинин көрсөтүп кеткен. Ошонун баары катар катары менен алакасын тийгизет. Ошон үчүн биздин жана талаптар эмнеге биз чыгып атабыз? Мына өткөндө деле Вега деген жана трехножка, 20 трехножкасы бар эмес беле? Ошолорго да каршы чыгып жүргөнүбүз мындай болуп атат да. Видео камера мисалы мас адамды фиксировать этип кармай албайт, көрдүңүзбү? Ал мас боюнча кетип бараса 20 видео камера коюп койсоң да ал ошону бузуп өтүп кете берет эреженичи. А сотрудник кызматкерди туура жакшы сотрудникти туура жерге койсоң ал ошону токтотуп мас адамды түшүрүп айдоочунун үйүнө чейин жеткизип айып пулун төлөткөнгө ыңгай болот да. Ошондуктан азыркы мисалы үчүн мына кээ бир маалыматтар боюнча бизден 2 миллионго жакын машина болуп кетти деп атат да. Ошого жараша майы кызматкерлери да көбөйгөн эмес, тескерисинче кыскартып келатат да. Ошон үчүн ар бир населенный пунктта өзгөчө жөөтмөк жерлер бар го, мектептин асты, бала бакчанын асты, оорукананын асты, ал жерге дежурный гайлер туруш керек да, сөзсүз милдеттүү түрдө. Алар сиз өзүңүз айтпаңыз, мына кыскарып атат депчи, анан андан дагы алардын квалификациясы жөнүндө дагы маселелер бар да. Алардын квалификациясын көтөрүп турган окуулар болуп атабы, же баягы эле эски ыкма менен иш алып барып атышабы? Эски ыкма менен Кундуз айым, бул да эски ыкма менен эми биз өзүбүз кыргыз мамлекети унитарный мамлекетпиз, бирок башка мамлекеттерге мындай салыштырмалуу айтыш керек экен да. Ошол эле Жапон өлкөсүндөгү биздин бир тааныш бала айтат да, мен Токиодон адашып кеттим дейт да. Анан аркаман келип гайлер токтотту дейт да. Токтоп түшүп мен ошо чочулап тыйын берем, мен жаңы баргам дейт Жапон өлкөсүнөчү. Кандай ыкмадан чыгам десе алар менден келип жанагындай телефондогу тиги жапон тилинен кыргыз тилине котормону ачып берип которуп анан каякка эмне максатта жүргөнүн түшүндүрсөм ошол жака чейин узатып бар дейт да. Бул ГАИ негизи карательный орган болбош керек Кундуз айым. ГАИ бул жарандарга авто сүйүүчүлөргө токо терин айтайынчы кызмат көрсөткөн орган болуш керек, сервис кылыш керек да бизге. Биз катуу айдап баратсак токтотуп эрежени сурап айтып түшүндүрүп адашсак жеткизип ушундай коргоо иретинде болуш керек. А муну ар бир келген жаңы министрдин өкүлдөрү өзүлөрүнө кормушка кылып алганда бул 30 жылдан бери эле болуп келатат. Муга ошо айтып атпаймынбы, мына ошо активист балдардын дагы салымы өтө чоң. Токтотуп көбүнүн алкымын ооздуктатып токтотконго аракет кылып атабыз. Ошон үчүн жарандык активисттер дагы, жарандык айдоочу мындай жөнөкөй эле жаран дагы ошо такай ушу телефон менен вооружённо жүрсө деп мен эстейм да. Мисалы токтоттубу, эсен эски эреже бузулган жоксуңбу, видео камераны чыгар, тийиштүү каражат иш кагаздарын көрсөт, анан бараткан багытыңа кете бер деп эсептейм. Ошо жакында эле Ошто дагы ошо патрулдук кызматынын кызматкерлери каршылык акциясына чыгышты, өзүнүн баягы башчысына, начальнигине каршы. Анан кызматтык териштирүүдөн кийин ал адам кызмат ордунан кетти. Бул ошо азыркы министр Улан Ниязбековдун өкүл баласы деп дагы айтылды. Бул эми дагы мындан кабар берип атат дейм, баягы орусча айтканда кадровая чехарда, баягы өзүнүн кишилерин коюу ордуна адистерди эмес, дасыккан кадрларды эмес, өз кишилерин коюу. Ошо сиз айткан жанагы чогулткан акчалардын баары өйдө кетет да. Бул система
бул система калыптанып калган да. Эми бул системадан кантип эми ошо арылуунун жолу деп бир ошо жана безопасный город деп камераларды койдук эле. Эми азыр кайра май кызматкерлери көчөгө чыгып баштады. Кантип бул ишти тартипке салабыз? Бул ишке тартипке салыш үчүн ошо эң биринчиден ошо май кызматкерлердин эң биринчи айлык маянасын көтөрүш керек. Ушундай жогорку деңгээлге көтөрүш керек. 100 миң мисалы үчүн 200 миңге чейин көтөрүш керек да. Ошонун негизинен май кызматкерлерге мыкты, кесипкөй, жанагыдай квалификациясы жогору май кызматкерлери талап коет. Конкурс канчалык конкурсту татаал жакшы койсо ошондон келип чыгат да. Андан кийинки сиз айтып атпайсызбы жана коопсуз шаар, безопасный город депчи. Бул эми көп жылдан бери келаткан көйгөй. Мунда коопсуз шаар эмес. Бул наоборот коопту айдоочуларга карапайым элдин жон теринин сыйрыган ыкма. Анткени деген биз ар бир мен мисалы үчүн 10 жыл Астанада жашап келгем Казакстандачы. Бул камера аябай кымбат баалуу мындай сервис көрсөтүүчү нерсе да камераларчы. Ошону муга канчалык вкладывать этип караса ошончолук өзүнүн отдачасын берет. А бизде жолубуздун жанагы эле мындай эле бир эле маселени айтайынчы. Жаш гвардия бульвары менен Жибек жолунун кесилишиндеги знактар туура эмес. Ошону жанагы Акин Усубалиев деген адвокатыбыз чыгып далилдеп бербедиби? Бул ошондой камера коюлган жерине сөзсүз жана жол эрежесиндеги сызыктар, ак сызык, сары сызык эреже менен коюлуш керек. А булар эрежесиз эле коюп салган, сен кичине эле ыңгайсызыраак токтосоң сага айыппул кете берет. Же повороту туура эмес. Ошонун баарын бүт шарттап келтирип коюш керек. Анан ошо безопасный городту мисалы үчүн Россиянын бир Шарашкин контораса анан Кытайдын бир убогий мындайча айтканда эң жанагы камералар срок өткөн, мурун өтпөй калган ошолорду алып келип коюлуп атат да, бул эч качан натыйжага алып барбайт. Азыр да мисалы үчүн безопасный город деп мисалы үчүн Торгарт Бишкек трассасына чыксаңар деле айылдарда камералар, алар иштебейт. Мен кепилдик берем, ал ишке ашпайт. Мындайча айтканда бир аферистический маневр менен коюлганда акча жештин, бюджеттин акчасын жештин да гана деп мен баалайм. Ошондуктан и ошо камералардын ордуна мына мен ошондо эле сунуштагам да, кунзайм бир эле кыйылыш мисалы үчүн Байтик Баатыр менен Чүй кесилишине 20 камера коюлса да, Кыргызстандын IT технологиясы менен иштеп аткан биздин өзүбүздүн мыкты чыгам балдар бар. Ошолорго өткөрүп берсе өзүбүздүн балдар ар бирөөнө көчө көчө кылып өткөрүп берсек компания майлап алар сапаттуу карамак да. А негизи эле ошо айыппулдардын кандай карайсыз? Кандай дейсиз? Негизи айыппулдардын көтөрүлүшүнө кандай карайсыз? Көз карашыңыз кандай? Айыппулдардын көтөрүлүшүнө мен каршымын. Бир эле жерине макулмун, жанагы ичип алып айдаган окшагын көбөйтсө болот, а калган жерин адамдычы мисалы үчүн жана да сөзүмдү айтып кетпедимби? ГАИ кызматкери сервис көрсөтүүчү мекеме болуш керек да. Бизди жанагыдай кыргыздын так сөз менен айтканда жон терибизден кайыш кеспеш керек. Наоборот, үйрөтүп, эскертип жана узатуу максатында болсо адам ал өзү мисалы үчүн сиз деле мен деле таксиге отуруп калгандар ошо сүйлөшүп кетебиз да, анан белгилүү адамдар таанып өзлөрүн көргөй көйгөйүн айтат да, андан айтат бизге эскертсе биз эмкисинде аны бузбайбыз дейт да. Көрдүңүзбү? Анан мисалы үчүн ошол эле убакыттачы ким көп бузат эрежени, ошо 24 саат бою иштеген такси менен эмгектенип үй бүлөсүн баккандар да, а жанагындай чоң байлардын жумушу эмне? Жумуш үй, жумуш үй. Алар анчалык айыппул, ошон үчүн алар аны сезбейт. Каяка туура штрафты коюш керек? Мисалы үчүн ошол эле убакытта мен сизге дагы бир жерди айтып кетейин да, могу безопасный город ВГ боюнча мисалы үчүн Жибек жолу Карпинканын кесилишинче ориентировочный сиз алдыңызбы шаарын? Ошол жерде мектеп депти, мектеп бар. Мектептин жанына жана трехножканы коюп койгон. Ошонун өлчөө ылдамдыгы 40 деп койгон да. Көбүнчө тиги ар жактан келатканда Ысык Көлдөн, Нарындан, Чүйдөн келаткан эл билбейт аякта 40 деген знак көрүнбөйт. Анан ошол жерден бузушат. Анан мен ошол жерди барып жакында чыгарабыз тактап сурадык да, бул жерде эмне жөө өтмөк барбы балдар үчүн? Жок, мектеп ортодо турат, тиги Карпинка менен Осмонкуловдун ортосундачы.
Балдар өтсө да ар жакта светофордон өтөт, бир жагы да светофордон өтөт. Мындайча айтканда, ушу мамлекеттик жегендердин тили менен айтканда, аякка мындайча айтканда, хапуга кале место калтырып койгонда. Ошо жанагы байыппулдардын көтөрүшү бир чети ошо айдоочулардын жоопкерчилигин күчөтүү аракети болсо, бир чети ошо казынаны толтуруу аракети болуп жатат. Анан ошол эле мисалы үчүн терезени караңгылатып, данировка дейбиз го, ошо уруксат берилип жага уруксат берилди. Бул эми канчалык деңгээлде туура нерсе да? Кээ бирөө эми мүмкүн жок, мүмкүнчүлүгү барлар терезелерин караңгылатып, караңгылатып атып караңгылатып алып жүрүшөт. Ал канчалык деңгээлде бул туура чара да? Бул биринчиден жарандардын жеке жарандын ар намызына шек келтирүү нерсе да, бул бизди бай кедейге бөлүү токотер. Анан экинчиде бул караңгылатуунун демилгелеп чыккан бул биздин ошо өкмөттөгү бир чоңдун эле бир уулу деп уккам менчи, анан ким экенин билбейм, бирок бирөөгө кара эметпей ошонун эле демилгеси. Андан кийинкиси бул терезелерин караңгытылып жүргөн бул кооптуу. Мисалы үчүн ал машинанын ичинде ким отурат, бирөөнү уурдап баратабы, кызды ала качып баратабы же тоноп баратабы, ошондуктан муну мен түп тамыры менен каршымын караңгылатуугачы. Анткени деген биздин мамлекет өзүнчө мындайча айтканда криминалдаштылган ушундай өлкөнүн статусунда турабыз биз азырчы. Ошон үчүн булдан өтүп, бул процесстерден өткөндөн кийин анан Европада болуп караңгылатсак болот. Бирок мен карама-каршы каршымын ал иш чарага. Анан туура эмес, жанагындай бай мунун максатынын эң эле ушемлениясы бай менен кедейди бөлүү да. Мисалы үчүн жанагындай Россиянын азыр жана Лада Калинасын алып келген менен жаңы чыккан BMW X7 айдагандын айырмасы да мына. Сен кедей үчүн караңгылата албайсың, мен бай үчүн караңгылата алам деген сөз да. Статус теңсиздик атабыз да, өзүбүз э бийлик. Ооба, мындай биз азыр мына жолдогу айдоочулар жөнүндө айтып атабыз. Ал эми жана жүргөн адамдар, пешеходдор, ошол эле жана самокаттар, азыр э велосипедчендер, самокаттар. Эми велосипедчендер көбүнчө жол менен жүрөт, баягы даскан велосипедисттерчи. А жанагы самокаттарды айдагандар, алар ошол тротуар менен жүрүп жөө басып жүргөн адамдардын өмүрүнө бир кооптуу жагдайлар жаратып атат да. Аларды ошол транспорт деп тааныш керекпи? Алардын жүрүшүндө тие салыш керек го дейм. Түшүндүм. Муну дайым буну менен да иштегенбиз биз деген. Анткени самокат велосипед жүргөн велодорожка деп ачып жана сызып койбодубу? Тиги жөө жүргөн тротуардын эле бир чекесин үчтөн биринчи. Бул мыйзамсыз, бул уже мыйзамсыз. Анткени тротуардын эле мындайча айтканда чегин басып алгандыктан отдельный велотректе өзүнчө салыныш керек. Негизи Европада башка өнүккөн мамлекетке өзүнчө линиясы бар. Бул азыркы жүрүшү мыйзамсыз. Анан баары бир келечекте ушунун баарын мыйзамдаштырып жана мисалы үчүн велосипед деле ДТП-га кирет, ал дагы транспортто. Ошондой эле чоң жолдордон бөлүп, мен мисалы үчүн менин оюмча ушундай азыр экологияда мисалы үчүн борборубуздук дүйнөдө биринчи орунда турат да. Экологиябыз бузулган боюнчачы. Ошондуктан мисалы үчүн кийиски менен мисал келтирип айтып атам да, божомолдоп кылдызайм. Кийиски менен мисалы үчүн токтогул көчөлөрүн ошо жалаң велосипед менен самокатка уруксат берсек дагы, көп адам ошо жеке жанагындай транспортунан түшүп ошондой велосипедке самокатка өтөт. Мисалы үчүн мен деле жакында электро велосипед алдым. Ошо ыңгайлуу, ушу биздин жанагындай жолубуз начар, кээ бир жерлерде асфальт басылбаган, таш жолдордон айдаган ыңгайлуу, өтө эле ыңгайсыз. Мисалы үчүн электро велосипед ыңгайлуу, бирок жүрүш кыймылдаш аябай кооптуу адамгачы. Ошон үчүн өзүнчө шарттарды түзүп беришибиз керек. Азыркы турган электро самокаттардын тротуар менен жүрүшү бул 100% мыйзамсыз жана эреже бузулуп атат. Жөө жүргүнчүлөрдүн укугун бузуп атабыз биз. Кооптуу балдарыбызга, кыз келиндерге, коляскачан жүргөндөргө өтө кооптуу. Рахмат. Эми мындай маек үстү жыйынтыктап келгенде, дагы бир жолу ошо сиз азыр айтып өтпөдүңүзбү, жана жоопкерчиликти биринчи кезекте айдоочулар өзү сезе билиш керек депчи. Анткени бүт баарын эле бай маечилерге артып коюп эле
айдоочулар өзүнүн жоопкерчилигин билип, акыр аягы жол эрежесин бузуп, өзүнүн өмүрүн тобокелдикке салуу экенин түшүнүш үчүн аларга бир кайрылуу жасап кетсеңиз. Рахмат. Урматтуу айдоочулар, мен силерге кайрыларым. Ар бир адам өзүнүн унаасына отурардын алдында жана бир шаардан экинчи шаарга чыгарда албетте силерди ата-энеңер, сүйүктүү келинчегиңер, жакшы көргөн уул кыздарыңар күтөт. Ошондуктан албетте биздин ГАИнин же өкмөттүн бир кызыкчылыгын айтып, ушулар ушундай болсо, эрежени караса биз туура болот элек дегенден алыс болуп, адамда бир жакшы сөз бар да, адам өз бир көзү менен адамдардын жакшы жагын, бир көзү менен өзүнүн кемчилигин билип, жол эрежесинде жүргөндө ар дайым эрежени сактайлык. Анткени деген бул өмүр жашоого бир эле келет, болду. Бир эле мүмкүнчүлүк болот. Ошол өмүрдү өзүңдү, мисалы үчүн кээ бир адамдар бар, өзүн сыйлабаса дагы өзгөнү сыйлаш керек да. Ошол эле келатканда, мисалы үчүн кесипкөй бир тажрыйбалуу 30 жылдык айдоочу айдап келатат, эрежени бузбай. Бирок астыда жанагыдай айдоочу күбөлүктү сатып алып, 100 өткөндө деле баткенде да көрүнбөдү, 240 басып айдады, жаңы эле алып. Ошондойдон алыс болушубуз керек да. Ошон үчүн өзүңдү сыйлабасаң да өзгөнү сыйлап, өзгөдөгү бараткан ар бир кыргызда жакшы сөз бар да, жолду кандуу жол деп коет да. Ошо башында эле ошо машина чыкканда кыргыз эли өзү эле кыраакы кандуу жолго чыгып атасыңар, аман эсен баргыла деп. Ошон үчүн мен баардык айдоочуларга, уул кыздарыбызга эрежени сактап, шашпай, эрежелерди кармап айдоону мен өтүнөт элем. Анан албетте өзүңөр ошо эрежени бузбасаңар, май кызматкерлери да силерге жанагыдай пара сурап токтоткондон алыс болот. Рахмат Акжолтой мырза, бүгүнкү маңыздуу жана маанилүү маегиңизге. Ал эми биздин көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсек, бүгүн биздин темабыз өмүрүн тобокелге салган айдоочулар, чөнтөктү каккан маи, жоопкерчилик кимде деген теманын алкагында болду маегибиз. Биздин коногубуз жарандык активист Акжолтой Тукунов мырза болду. Сизге рахмат Акжолтой мырза. Ал эми айдоочуларга дагы кайрылып кетсек, сиздерди үйүңүздөрдө жакындарыңыздар күтүп турат. Жолго чыкканда бүт эрежелерди сактап, өмүрүңөрдү тобокелге салбай, жаныңардагы пассажир адамдардын да өмүрүн тобокелге салбай аман эсен үйүңүздөргө жетип алыңыздар. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга бизден алыстабаңыздар демекчибиз. Биз кайрадан эфирге актуалдуу темалар менен чыгып турмакчыбыз. Көрүшкөнчө, сак саламат туруңуздар.